Жалал-Абад шаарында 10 миң адам баткан жаңы мечит курулат. Жалал-Абад шаарында эски борбордук мечиттин ордуна жаңы заманбап мечиттин курулуш иштери башталат. Кече 17 майда аталган имам Аль-Бухари атындагы мечитте жума намазы окулуп, курулуш иштери тууралуу жарыяланып, эски мечитте бузуу иштери башталары айтылды. 10 миң адамга ылайыкталган жаңы мечиттин курулуп бүтүшү 2 жылга созулат. УКМК төрагасы Камчы Экташиев жамаатка кайрылып жатып, мечиттин курулуш иштерин өзүм көзөмөлдөп турам. Урматтуу президентибизден уруксат алдык. Садыр Нургожоевич да курулуш иштерине колдоо көрсөтөрүн айтты деп билдирди. Булак Серепкежи. Эми бир аз бүгүнкү жума күнү баягы тоскоол болуп калды ошо, бирок кечирим сурайбыз. Себеби сиздерге ошо баягы ээланып жетишип коргонго милдеттүү болчубуз. Мына жогоруда калыбыз айткандай, мына 2 жыл мында ушул жерде баарыбыз дуа кылып, ушул мечиттерди жаңыламаса аракеттеп, Алла Тааладан сураган дуа кылып, Кудайым ушул тилегибизди берди. Мына эми ушул мечитти жаңылауга азыр киришип атабыз. Өзүңөр жакшы билесиздер, биздин мамлекетибизде мына мурдатан эле мечиттерде ушул башка жактан жанагы араб туугандарыбыз, жаратышылар келип курбай башташты. Андан кийин ал мечиттер кайра кура баштады. Андан кийин мамлекетибиздеги чоң чоң мечиттер курулуп атат. Мына Бишкекте түрк туугандарыбыз мечиттерди куруп беришти, чоң мечиттерди. Эми биз ушул жерге өзүбүз элдер менен кошо чогуу көрктү бир жакшы Кудайдын үйүн мечитибиз салалай деген үмүттөбүз. Ошого мына бүгүн сиздерге ээлан кылып айтып берейин деп атабыз. Бүгүндөн баштап эми бул жерде жанагы мечиттин курулушу башталат, Кудай буюрса эртеңден башталат. Бүгүн ушул Кудай буюрса мынабул эски мечитибиз акыркы жолу жума намазын окуйт экенбиз. Кийин Алла Таала насип этсе 2 жылдан кийин жаңы мечитте ушул жерде чогуу туруп баарыбыз жума намазын окууну Алла Таала буюрса насип этсин баарыбызга. Чогулууңуз Алла Таала буюрса насип этсин. Ушуну айтып коеюн деле, негизинен мечиттин курулушун мен өзүм байкап контролдоп турам. Урматтуу президентибизден уруксатын алдым. Президентибиз дагы айтты, ошол жакшы элдин, журттун, шаардын, жердин көркү боло турган бир жакшы мечитти кургула, мен дагы жардам берем деп президентибиз дагы ушундай өзүнүн убадасын берди. То есть бул мечит кароосуз калбай жогору жактагы жетекчилерден жеке мен өзүмдүн артыман контролдоп турабыз. Ошондуктан урматтуу муниципалдар, сиздерге дагы сабыр кылышыңыздарды суранам. Билесиздер, мына Жалал Абадда жолдорду баштаганыбызда көп кыйынчылыктар болуп келет. Кичине сабыр кыла берем, ошо жолдорубуз баштаган. Мечитибиз дагы бир аз эми ыңгайсыздыктар болот, ошого сабыр кылыңыздар. Анча мынча мечиттерге, башка мечиттерге барып туруп окуп калабыз, ошого сабыр кылыңыздар. Буюрса жакшылап бүтүп калса, анан кийинки муундарга, бала чакаларыбызга, мусулман калкыбызга ушул өмүр бою ушул мечитти кызматка турган болсун. Биздерден кийин дагы Алла Таала буюрса насип этсе бир нече жүздөгөн жылдар мечитибиз кызматка турган мечит болуп курган аракет кылабыз. Рахмат баарыңызга, туура түшүнгөнүңүзгө, Алла Таала ыраазы болсун. Жума намазыңыздар кабыл болсун. Рахмат. Арыбаңыздар, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер. Баарыңыздарды чер жазып эс алуу менен бирге дүйүм тамактардан даам татып кетүүңүздөр үчүн Москванын так ортосунда жайгашкан заманыбыздын талабына ылайык ачылган Заман чайканасына чакырабыз. Эсте калчу мүнөттөр, унутулгус даамдар, сиз эңсеген атмосфера бир гана биздин чайканада. Биздин чайхана 3 кабаттуу жана сиздердин бардык жакшылыктарыңызды эң жогорку деңгээлде өткөрүп берүүгө ар дайым даяр. Эң башкысы, сиздерге ыңгайлуу, акысыз унаа аянтчасы менен. Биздин дарек: Метро Академическая, улица Дмитрия Ульянова, 5. Сурапилүү телефону: +7 969 000 07 50. Токтогул шаарынын борбордук стадиону реконструкциядан өтөт. Кече 17 май күнү Токтогул шаарынын борбордук стадионунда аталган футболдук объектини реконструкциясын талкуулоо максатында көчмө жыйын орун алды. Жыйынга Кыргыз футбол биримдигинин президенти Камчы Экташиев, башкы катчысы Медербек Сыдыков, КФБнын президентинин кеңешчиси Аманбек Каскеримов катышышты. Жергиликтүү бийлик тарабынан Токтогул районунун акими Акылбек Түкебаев, Токтогул шаарынын мэри Болот Максутбаев жана башка мамлекеттик кызматкерлердин жетекчилери, андан сырткары Токтогул футболдук клубунун өкүлдөрү катышышты.
Аталган стадион 1980 жылы колдонууга берилгенден бери капиталдык оңдоодон өткөн эмес. Жыйынын жүрүшүндө стадиондун реконструкциясынын эскиздик планы көрсөтүлдү. Оңдоп түзөө иштеринин алкагында стадиондун өзүн жана анын айланасын көрүктөндүрүү боюнча иштерди жергиликтүү бийлик ишке ашыруу милдеттенмесин алды. Реконструкция алкагында КФБ өз консультативдик кеңешин көрсөтүп, ал эми Кыргыз Республикасынын футболду өнүктүрүү фондунун жардамы менен стадиондун оюн талаасы толугу менен жаңылап, жарыктандыруу шам чырактарын камсыз кылат. Ушул жылдын август айында оңдоп түзөө жана курулуш иштери аяктайт. Булак Серепкежи. Аталган стадион 1980 жылы пайдаланууга берилген бойдон ушул күнгө чейин капиталдык оңдоодон өткөн эмес. Эми Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы, Кыргыз футбол биримдигинин президенти Камчыбек Ташиевдин көзөмөлү астында мамлекет башчысы Садыр Жапаровдун тапшырмасын ишке ашыруунун алкагында 100 миллион сом каражатка аталган стадион толугу менен жаңыланат. Кыргыз футбол биримдигинин талаптарына ылайык шарттар түзүлүп, ушул жылдын август айына курулуш иштери аякташы керектигин Камчыбек Ташиев эскертти. Чогулган жергиликтүү жетекчилерге сүйлөп жатып, Камчыбек Ташиев быйыл Токтогул шаарынын ички жолдорун жакшы өтүү үчүн 50 миллион сом каралганын жана Токтогул районундагы жалпы билим берүү мектептерин жаңылоо планы кабыл алынганын билдирди. Жетекчилерден болсо мыйзамды так сактап, каражаттарды туура жана максаттуу пайдалануу талап кылынары, мыйзамсыз иштерге баргандарга катуу чара көрүлөрү дагы бир ирет эскертилди. Муну айтыңызчы, канча эме кыласыз? Бүгүнү биз пландап атканбыз үчүн капиталдык ремонттун өтөсөт жанагы так стандартка туура келгенде кылып канча акча кетет экен? Биз буга сметасы канча болду? Сметасын азыр биз мындай эл аралык маанеге түзгөн эмеспиз. Капитальный ремонт деп капитальный ремонт, ладно, давайте 42 миллион 42 миллион 42 миллион баары акчаңа? Азырынча жок. А кайдан алып кыласың ага? Бирок азыр УКСтан 3 миллион акча бөлүнүп проектсин жасап атышат да, жасап менен жасап атат. Анан анда сүйлөшөбүз да. ФИФА менен да макулдашып ушулар сунуш менен чогуу да бүтүрдү. Полиону жактан үчүн силер жасайсыңар, анан башка жактан акча дагы бөлүнөт. Мен бул жерге силерге ушу урматтуу президентибиз Садыр Божоевичтин тапшырмасы менен келип отурамын. Ушул мамлекетибиздин баардык район шаарларындагы чоң чоң стадиондорду калыбына келтирүү боюнча өзүңүздөр жакшы билесиздер, президентибиздин указы бар. 2024-2034 жылдары 10 жылдын ичинде ошол футболду колдоо боюнча чоң программа кабылданып атат. Президент указы чыкты, азыр өкмөттүн топтору даярдалып атат. Ошол негизинде бизде ошол стадиондор калыбына келтирилет. Ошол программа негизинде эле Токтогул шаарындагы стадиондордун калыбына келтирилиш керек. Ошондуктан бул жерде мына футболдун союздун башкы катчысы жана футболдук союзда өзүнүн фонду бар, колдоо фонду, финансовый фонддун башчысы өкмөттөн ушул жерге келип отурушат. Ошол сиздердин стадионуңуздарды калыбына келтирүү боюнча. Муну биз азыр эми мына мен азыр көрүп кетем, анан кийин бул жерге архитекторлор келип иштеп, сметасын чыгарып, толук бойдон күзгө чейин биз калыбына келтиребиз. Ошол стадионду калыбына келтирип, булардын баарын жаңылап, могулардын баарын алып жаңылагандан кийин Кудай буюрып насип этсе ушул күздө келип ачып бергенге дагы силер менен кошо ачабыз. Бул биринчиси. Экинчиси, өзүңүздөр жакшы билесиздер, быйыл ушул жер жерлерге, элет жерлерине көңүл катуу бурулуп атат. Президентибиз тарабынан президентибиздин берген тапшырмасы негизинде мына Токтогул районунда дагы азыр атайын кечээ күнү өкмөттүн токтому чыкты, 50 миллион сом атайын бөлүнгөн. Эми ошол акчаларды эффективдүү пайдаланыш керек. Мурдагыдай акча бөлүнүп, анан кийин бөлүнгөн акчалар талаанын толонуп жээнип кете турган болсо, жоопкерчилик күчтүү болот. Биз бул боюнча чоң контроль коебуз. Мунун негизинде мына райондун акими турат, өзүнүн коргоо органдары, милиция органдары, коопсуздук органдары, прокуратура органдары бар. Мына ошолордун баардыгы ушуну көзөмөлгө кылышат керек. Мамлекеттен бөлүнгөн, бюджеттен бөлүнгөн бир дагы сом акча натыйжасыз колдонулбаш керек. Шылтоо менен ар жак бер жака деп шылтоолоп, же болбосо жасалган жумуштардын сапаты жок боло турган болсо, жоопкерчилик катуу карылат. Эгерде быйыл Кудай буйруп жакшынбай ошо 50 миллионду шаардын Токтогул шаарынын ички жолдорун оңдоо боюнча дегенбиз э. Ушу шаардын ичиндеги жолдор талкаланып кетип, ушуну оңдоп алайлы так деп ошону бөлдүк.
Эмне стадионго дагы жок дегенде бир мен нар жакка жан карап атып 100 миллион төлөйүн акча керек. Так, муну дагы бөлбөйбүз. Ушулардын баардыгын быйыл асып айтып турган болсок, эртеги жылы уже айылдар акчаларды бөлө баштайбыз. Себеби мамлекетибизде Кудайга шүгүр бюджетибиз жакшы. Бюджетибиз жакшы. Мурдагыдай бюджеттерди танап, тоноо же урдоо же болбосо жанагыдай коррупциялык элементтер деген кескин түрдө азайган, бирок кайсыл бир деңгээлде дагы жерде бар. Аларды биз карап атабыз жана табылган чыккан жерлердин баардыгын мыйзам чегинде жолго тартып атабыз. Токтогул районундагы 9 жолдун тоомунда турган жакшыкай чоң район, бирок акыркы маалдарда билесиздер, бир эле токтогул району эмес, жер жердеги эл райондордун баардыгы эле каралбай кетти. Кайсыл жерге барбы? Мына кечээ мен Карасууга бардым, Карасуунун стадиону мындан бетер. Эмесе Карасууда билесиздер 500,000 эл жашайт экен. А мындан бетер стадиону. Кайсыл жерге барбы? Даже облустун центриндеги Жалал Абад шаарындагы стадионду көрсөңөр, мышык ийлей турган болуп калган. Аны да кечээ күнү Васаев жерде бүттү. Кайсыл районду айтпа, республиканын. Ошол жердеги стадиондор талкаланган, жолдору талкаланган, мектептер оңдолгон эмес, оңдолсо дагы жетиштүү түрдө эмес. То есть проблема мамлекетте көбөйүп кетти. Мына ушул проблемаларды чечүүнүн үстүндө азыр кызуу иштер жүргүзүлүп жатат. Акыркы 3 жылда бюджетибиз 250-260 миллиарддын тегерегинде бюджетибиз бардык кошулган бирдиктүү бюджетибиз бүгүнкү күндө 600 миллиарддан ашты. Быйылкы жылы экономикабыз мурдагыдан дагы бир нече эсе көп. Мына биринчи эле кварталда 8.18% экономикабыз былтыркыга салыштырмалуу дагы көтөрүлдү. То есть бюджетте акчабыз быйыл ушул 605 миллиард менен кабыл алганбыз. Биз ойлоп атабыз, даже керек болсо бир 700 миллиард менен биз бюджетти быйыл жабабыз. Так, ошол акчалардын баардыгын элдин жыргачылыгына жумшашыбыз керек. Аны ким жумшайт? Аны ошол борборду олтурган эле 5-6 чиновник же 10-15 чиновник эмес, жер жерлердеги силерге окшогон урматтуу активдер жумшаш керек. Мектептер, жолдор, садиктер, элге керектүү маданий ишканалар, мына мындай стадиондор аны жакшы билесиздер. Ошондуктан мен сиздерди ишенемин, бул жерде ушул элим журтум деген, элге журтка кызмат кылам деген жетекчилерге отурасыздар. Эгерде кайсыл бир деңгээлде коррупциялык элементтер аныкталса, көрүнсө, билинсе, сөзсүз бизге кабарлаңыздар. Мына билесиздер, республикабыз боюнча уюшкан кылмыштуу топко каршы күрөш кандай акыбалда жүрдү? Бүгүнкү күндө мен ачыктан ачык айта аламын, уюшкан кылмыштуулук топ деген нерсе биздин мамлекетибизде жок. Эгерде ошондой топтор чыгып кала турган болсо, жер жерлердеги укук коргоо органдары жооп берет. Бул милиция органдары, органы безопасности и органы прокуратуры. Мен ойлойм, Токтогулда ошондой адамдар баягы уюштурган топ болуп жүрүп, ар кимди коркуткан, ишкерлерди коркуткан же өзүнчө бир чёрный парный болгон адамдар жок болуш керек. Милициялар, органы безопасности ар бир кадамды текшерип чыгышы керек. Уктуңарбы? Эгерде капыстан ушу Токтогулда ушул нерсе чыгып калып турган болсо, сразу ушу начальник РОУЛДУ менен начальник районный отдел коопсуздук боюнча жана прокурордун үчөө жооп бересиңер. Ошон үчүн тыкыр карагыла, айлы карагыла, жер жерлерди карагыла, мал ууруларды карагыла жана башкаларды карагыла. Элге тынчтыкты беришибиз керек. Элге тынчтык, стабилдүүлүктү беришибиз керек. Эл тынч өзүнүн эмгеги менен ак пешене тери менен тапкан ташыганын бала чакасын багып спокойно жашаш керек. Мына ушуну биз камсыз кылып беришибиз биздин милдет. Бул бир эле Токтогул районунда эмес, баардык республиканын баардык жерлеринде ошондой. Бирок бул буга чейин мындай болгон эмес. Ушул Токтогулда эле биз бир нече адамдарды, бир нече ушул уюшкан кылмыштуу топко тиешеси бар адамдарды жоопко тарттык. Так, жоопко тартканбыз. Ошондуктан эми мамлекетте стабилдүү болгондон кийин, тынчтык болгондон кийин өнүгүүнү өзүбүз колубузга алышыбыз керек. Иштешибиз керек, налог чогултушубуз керек, бюджет көтөрүшүбүз керек, элибизге тынчтыкты беришибиз керек. Мына ушул гана биздин эң негизги максатыбыз. Президентибиз дагы ушуну айтып атат:
жер жерлерге барып, жер жерлерге элдерге ушуну түшүндүрүп айтып, ушул жумуштарды аткарылат. Ошол негизде мен кече Баткенде болдум, кече Карасууда болдум, Ошто болдум, Өзгөндө болдум, Жалабатта болдум. Так. Бүгүн дагы мына Жалабатта бир чоң мероприятия өткөрүп коюп, мына силерге келдим. Азыр бар, Бишкекке барып, анан дагы кечирээк Чүйдүн бир жеринде чогушуп түшөбүз. То есть тыным жок. İş, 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 iş mevcudumuz. Ojo'nun cergültü birliktin organının cetekçileri şunu düşünüşmek gerekiyor. Buna Bolca'da rayon, rayonu var mı? Kim rayonu? O rayonunu ben ayrıca belgede vakit kettim. Siz okusağın strukturunuz. Rayonuna belgede vakit kettim sebebi varlık tarbiyamız, ilimimiz, bilimimiz, mektepten başta oldu. Ушул Токтогол район территориясындагы бардык мектеп контролго алынышы керек. Оңдолгону дагы, оңдолбогону дагы, жакшысы, жаманы, кеңирүүсү, тары дагы бардыгы алынышы керек. Мектептерден башталып, мектептерден жанагы хулигандар чыга баштаган кичинекей балдарыбызга. Ошол контролго алынышы керек. Эгерде ошол тараптан кайсы бир деңгээлде жумуш жакшы жүрбөй турган болсо, мына милиция турат. Айтылат милицияга. Баланча мектепте 4 ушундай хулиган чыгып, балдарды ургулап, же тыйын топтоп, же башка болуп атат. Айтылабы? Уялып алды. Макулбу? Анан өзүңөр жашырып койосуңар дагы, анан ошол мектептеги хулиган балдар эртең бандит болуп чыгып кетип атышат. Так, мектептин деңгээлинен биз ушул хулигандардын жанагы эң баштардын тартипке келтиришибиз керек. Мектептен чыгарып ашыбыз керек алардычы. Мектепти бүтүп чыгып атканда бир дагы жанагындай хулиган, эң баш, ууру кески жалкоо дегендер чыкпаш керек. Демек мектептен чоң иштин баардыгы мектептин ичинде болуш керек. Баардык чоң иштер. Анан ошол Токтогол району боюнча мектептерди оңдоо программасындагы быйыл кабыл алабыз буюрса, Токтогол районундагы баардык мектептерди оңдоп чыгабыз. Баардыгын кайрадан куруп чыгабыз эгер болбой турган болсо. Анан күчүбүз жетет, мүмкүнчүлүгүбүз бар. Макулбу? Жетекчиңизге да жакшы жеткизип айтып койсоңуз, пожалуйста. Рахмат, отыра беріңіз. Мен негізгілі ойым ошол, біз барлығымыз шоғыл тұрып, мамлекетімізді көтерушіміз керек. Мұндағыдай көрсетме үшін, же болмаса жаңағыдай, ептеп-септеп жаңағыдай күн өткөрүш үшін, ептеп-септеп айлық алыш үшін, ептеп-септеп бір жерден ұрдаш үшін жашау деген тоқташ керек. Болғандай болмайды. Андай жетекшілерді выявлять етеміз, или жұмыстан аламыз, или мыйзам чегінен жоқтап қаламыз. Райондық отделдің басшысы кім? Коопсуздук боюнча. Уктуңузбу? Вот сиз ушул районду толугу контролдо жүрүшүңүз керек. Райондо эгерде кайсыл бир туура эмес иштер болуп атса, значит сиздин күнөөңүз болот. Уктуңузбу? Сиз жана райондун милициянын башчысы, РОВДУНУН башчысы, өкөңүз болот. Макулбу? Мыйзам бузулуктар болсо, прокурор менен отурат. Прокурор менен чогуу биргеликте ушул маселелерди чечиш керек. Анан мен начальник, сен начальник болуп ар кимге жанагы мурдагы психологиядан кайткыла. Эгер ошол мурдагы ой менен, мурдагы психология менен калып кетсеңер, анда жумуштан бошойсуңар. Ордуңарга жаш, жаңадан ойлонгон, мамлекет үчүн жанын сайып туруп иштей турган балдарды коебуз. Утуңарбы? Ошончо жакшы иштейсиңер деп ийишиңер ийгилик каалайм. Рахмат баарыңызга. Жакшы кадамдар ичинде жакшы кадамдар. Саламатта болуңуздар. Саламатта болуңуздар. Шер дүйнөсү болсун, жакшы дегилер. Бул жерде жаман жерде жолуп койсоң, жакшы жерде болушай, да? Так, эмне футболду сайыз? Качан оңдоп, качан бүтөбүз? Страйксин баштайбыз. Собрание өткөрөбүз. Так, собрание өткөрүлү, аким жардам бергиле, райондук отдел, прокурор, РОВД, башка жетекчилер да баардыгына жардам бергиле. Жардам берүү ушул жер сонун жер деген, бирок укмун сонун жер деген. Мындай жер жок башка жерлердечи. Тегереги бүт бак, дарак сонун. Сулуу жер деген. Анан бул жерди сонун кылып жасап алсак, Токтогулда команда бар, э? Ким сиз? Акын Бакыт. Бакыт? Сиз Бакыт. Сиз ошол Токтогул футбол клубунун жетекчиси мен 2010 жылы түзгөнбүз. Ошондон бери 1-чи лига 15-чи жылга чейин ойнодук. Андан кийин каржылоо булагыбыз жок, токтоп калдык эле. Сиз президент болгондон кийин мына быйыл биздин федерацияга кайрадан ошо сиздин жардамыңыз менен биринчи лигага кирип учурда биринчи лиганын түштүк зонасы боюнча биринчи место. Ой, молодцы, молодцы. Эми буюрса
2-nji жолу келип атканыңыз бул стадионга. 7 жыл мурун балаңыз академияда ойноп, бул жерде токтогулда ойноп атканда тетик жерде сиз зээндүү ата катары Бишкектен биринчи тайм бүткүчө бутсап келип бергенсиз. Ошол эсиңизде. Жакшы, жакшы. Куда каласа эми мындай кылабыз. Мына азыр силер быйыл ойноп атат экенсиңер, стадионуңар жаңыла берсек, ушул кийинки жылы высшей лигага чыгып ойногонго аракет кыласыңар. Бир суранычыбыз бар да футбол клубтан. Эң алыскы районубуз. Мына эртең Баткенге кетебиз да. Баткенге бусик табышыбыз эле тапсак, ал бир 50,000 башына айтат экен. Ушул биздин клубга бир спринтер болсо, Камчыбек Кыдыршаевич, биздин көп эмебиз чечилип калат деген. Футболдук союз. Ама записывайте. Бир спринтер алып берели токтогулга. Жакшы. Мол эмелердин баардыгын алышыбыз керек да. Сиденелердин баардыгын алып, башка орундуктарды коюп, а? Азыр собранияда кеч карасыздар чогуш. Мына решетке решеткалардан бир орно кичинекей решеткаларды алып, ийгилик решеткаларды коюп, элек документ болот, а? Сонун красиво.